Кантип кабыңыз. Жакшы, жакшы болду. Көрдүңүз? Бөйрөктү алмаштыруу өлкөдө 1-февралда башталды. Андан бери 10 ашык бейтапка жасалган. Күзгө чейин дагы 10 адамга операция кылуу пландалууда. Бейтаптар ушул малда саны көп болуп атпай, баарын бир малда жасаганга биздин мүмкүнчүлүк жетпей турат. Азыркы кезек турганда бейтаптар бар. Биз ушул малды жумасына бир эле операция кылып турабыз да. Эжеси инисине берет, алар келип жатып, эмки жумада же 3-4 күнү кайра операция кылабыз буюрсаларды. Сымбат Мукаш кызынын бөйрөгү 2-майда алмаштырылды. Бир тууган сиңдиси донор болгон. Ага чейин 10 жыл бою гемодиализ алып кыйналганын айтат. Азыр абалы жакшы болуп, ооруканадан чыгуу алдында турат. Ошол бекер операция болот дегенден кийин ошол мен министрге өзүм кирип жолугуп, ошол эң биринчи ошо министр кол коюп берген. Ошол менен келип эле бияка анализдерибизди тапшырып эле ушинтип келип калдык операцияга. Гемодиализ алганда мындай да, убактым аябай чектелүү болуп калат да. Через день барганда мен бүгүн гемодиализге барышым керек деп уже түштөн кийин уже убактым 5 саат убактымды гемодиализ ээлеп коет да, жөн элечи. Анан азыр эми ошого убактым кененирээк, гемодиализ алам дебейсиң, кайра кайра ине сайдырбайсың колуңачы. Айтмакчымын, донор барлар пересадка кылдыргыла деп, потому что канчалык гемодиализди азыраак алса ошончолук жеңил болот окшойт деп ойлоп койдум да. Белгилей кетсек, учурда 110 бейтап бөйрөгүн алмаштыруу үчүн кезекте турат. Негизи биздин команда бүт эле аракетин кылып атабыз, баардыгын кызматыбызды мен ойлойм 100% аткарып эле келатканбыз. Азыркы учурда бизде азыр бөйрөк алмаштыруу бөлмөдө 3 бейтап жатат. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен быйыл 50 жаранга бюджеттин эсебинен бөйрөк алмаштыруу боюнча операция жасоо пландалган. Бир операцияга мамлекеттик бюджеттен 7000 АКШ доллар каражаты бөлүнүдө. Бейтап донорду өзү табышы керек. Рахат Жаныбекова, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24.